Aris деген кудук бул ошол жөөттүн атындагы кудук. Карасаңыз мусулманчылыкта мындай бирөөнүн жакшылыгын унутпайт да. Ошол Мадинага келгенде Куба мешити курулганда мына Куба мешитине баратабыз. Ошол жерлерде суу тартыш болгон аябай. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Ким ушул кудукту мусулмандарга сатып берсе, өткөрүп берсе карамагына, ага бейиштен чоң кудук берилет" дегенде Азырети Усман күйөө баласы, Аллахым разы болсун, Усман ибн Аффан күйөө баласы, Аллахым разы болсун, ал киши кудукту сатып алып мусулмандарга вакф, вакф деген бекер пайдаланууга төлөөгө чейин берген. Сатып алганым эле болбосо Кудайдын мүлкүн өткөрдүм, бекер пайдалангыла деп ушул кудукту сатып алып бергенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды разы болуп батасын берип алкап, сахабалар да аябай сүйүнүшүп ал кишини жалгап мындай жакшы бир ибадатка мүмкүнчүлүк берилген. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын шакеги Азырети Абу Бакр, Азырети Умар, Азырети Усман радиллаху анхуга берилген да бул дүйнөдөн өткөндө. Ошол жерде өзү баягы вакып кылган кудукта дарат алып атканда, суу алып атканда шакек түшүп кеткен. Шакек түшкөн, канчалык аракет кылып адамдарды алып келип каздырса да шакек табылган эмес. Аалымдар айтат, мына ошол шакектин кетүүсү менен көп ислам дининде олку-солку иштер дагы болгон дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын берекеси. Мына ошондой кудук бар, туура фатвада, китепте, Муллалы Корун Манасикинде, Иршаду Сариде, Манасик Шейх Синдиде айтат, китептер булар. Ошол кудукка пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын шилекейи, түкүрүгү, шилекейи бар деп да айтылат дейт. Бул баягы этикага кандай болду, дигүү деген сөз жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бардык баягы жакшылыктары бар. Бардык бөлүгү таза болмокчу, береке болмокчу. Ошол кудукка кадимкидей шилекей тийген деген кабарды жанагы аалымдар китептеринде айтат. Илгер адамдар ушул жерден келип таарат алып, гусул алышып, өзүнчө адеп менен анан намаз окушкан. Биз эми ошол жерде туруп дуа кылабыз. Албетте баягы мазарларга сыйынганда эч ким сыйынып кетпейт, бидаатчы кылып кетпейт, коркпош керек. Биз ал жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын, Азырет Усман сахабалардын орчундуу жерлери болгон үчүн дуа кылабыз.